Достор, баарыбыз билебиз, Байгараев клиникасынын жетекчиси Рустам байкеден да сурайбыз. Рустам байке, ийгилик сиз үчүн эмне? Ийгилик деген аракет да. Аракет кылсак, жакшынакай бир нерсени план койсоң, ошонун аягына чыкканың ийгилик болуш керек деп ойлойм. План коюу жана аракеттин үстүндө болуу. Ооба. Бул ийгилик. Эң сонун. Ишиңизге ийгилик, орозоңуз кабыл болсун. Дальше кеттик. Бир эле суроо. Айчолпон кондитердик үйү, туура айтып атамбы? Бир эле суроо: ийгилик сиз үчүн эмне? Эртең менен эрте туруу. Вау, эң сонун жооп. Ийгилик — эртең менен эрте туруу. Анда ийгилик калай сизге? Энергияны туура башкаруу. Энергияны туура башкаруу. Эң сонун жооп, чоң рахмат. Кийинки адамдан сурайлы. Достор, Таласта билим берүү борбору бар, билесиңер, Салымбеков Бизнес Скул. Кандайсыз, эжеке, жакшысызбы? Жакшы, өзүң кандайсың? Эң сонун, орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Бир Бир эле суроо: ийгилик сиз үчүн эмне? Ийгилик, эми ийгилик бир сөз менен жооп бериш керекпи же бир эле суроо десең? Баягы бир эле суроо, бирок бир нече сөз менен жооп берсеңиз болот. Ийгилик жетишкендик го дейм, мне кажется. Койгон максаттарга жетүү, ийгиликтерди жаратуу, жетишкендиктерди жаратуу да. Максатыңа жетүү. Максат койдуң, жеттиң, ошол уже ийгилик жаратып атпайсыңбы, койгон максатыңа жетипчи. Максатка жетүү — бул ийгилик. Мхм. Окей, максатыңызга жетиңиз, ийгилик каалайбыз. Рахмат Рахмат. сизге жообуңузга. Дагы бир айым менен айымдан сурайбыз. Достор, бул айым Таластагы косметолог айым. Айымдарды негизинен эле, айымдардын баары чырайлуу, сулуу экенин билебиз. Болгондо булар эмне кылат, аны ачасыздар, сиздер. Сизге, Сайкал айым, бир эле суроо: ийгилик сиз үчүн эмне? Ийгилик мен үчүн бул ден соолук биринчи орунда. Внутренний покой, ну, как для женщины, да. Жан дүйнөдөгү тынчтык. Да, жан дүйнөгө тынчтык жана уверенность в будущем. Келечекке ишеничтүү кадам. Да. Рахмат. Ийгилик Болсунбек байке, ассалам алейкум. Биз суроо сурап атабыз, жөнөкөй эле суроо: ийгилик бул сиз үчүн эмне? Ийгилик бул мен үчүн мээнеттин жыйынтыгы. Мээнеттин жыйынтыгы. Окей, бул результатпы же ийгилик? Результат. Дагы кандай жооп берет элесиз? Эми ийгилик деген бул ар кайсы жактарга бөлсө болот. Эми ийгилик бул бир эменин жыйынтыгы. Бул ийгилик деген бул үй бүлөдөгү бир жакшы Бүгүн биз бактылуулук деген. Ишкерлердин чогулушунда болуп атабыз. Келиңиз, анда бир мындай материалдуу ийгиликти маселе кылалы. Материалдуу ийгилик ар кайсы башталган жумуштун этеги бир результат болсо, ошол ийгилик болуш керек. Бүгүнкү болгон иш чарадан дагы бир ийгиликтерге жетишет болушубуз керек, анткени азыр мына как раз кетип атабыз. Жакшы маалыматтар менен. Ийгиликтер жок, азыр ушул келген коноктор менен барып дагы бир проекттерди сүйлөшөлү деп атабыз. Буюрса, ошол ийгиликке жетебиз. Эң сонун, мүмкүнчүлүктү пайдаланып турсуз да. Все, рахмат, ишиңизге ийгилик.